Эң алгач бизге керектүү заттар сүт, un, өсүмдүк майы жана бул жерде курук көпүктүргүч, туз, сахар бар. Барын бир салып койгонмун. Азыр сүтүбүзгө мына ушул 3 кошулманы кошобуз. 3 тең кошуп алдым кыздар. Эми буну аралаштырабыз. Граммдарын видеонун түбүнө жазып коёмун. Ошол жерден көрсөңүздөр болот. Азыр сүтүбүз жылуу. Өсүмдүк майын куябыз. Унду аз-аздан салып, камыр кылып жууруйбуз. Колго бир аз жабышат. Жабышып атат деп буну кошо бербеңиздер, кыздар. Эми бунун бетин жаап туруп, 1,5 саатка коюп коебуз. 1,5 сааттан кийин жайып туруп. Камырыбыз да даяр болуп калды. Ачыды. Мындан сеп алдык. Эми ачкан камырыбызды акырын сосискалар керек болот. Сосискаларды экиге бөлүп койдум. Кааласаңыздар бөлбөй деле кылсаңыздар болот. Бизге сосискасы менен камыры бирдей болгон жагат, ошол себептен ушундай кылып койдум. Сосисканын кыздар халалын тандайсыздар, халалын алыңыздар. Кайсы компания экенин айтпай эле коеюн, өзүңүздөр билесиздер. Кыргызстанда кайсыл экен. Эми бунун эч кыйын жайы жок. Мына карап турсаңыздар, мына ушундай кылып акырын орой беребиз. Духовканын идишине салып алабыз. Мына ушундай кылып азыр бир аз аралыгын алысыраак кылабыз. Мынакей кыздар, ушинтип салып алдык. Эми буга бир жумуртканын сарысын чагып туруп, бетин сонун жылтырак кызыл болушу үчүн ушинтип чыгабыз. Агын алып салдык да, сарысын ушунун ичинде калтырып туруп деле бул жака сүртүп чыгабыз бардыгына. Мынакей кыздар, бир жумуртка баарына жетти. Жалпысынан 8 штук чыкты. Сосисканы 4-төн алып туруп, тең ортосуна бөлүп 8 чыгарып алсаңыздар болот. Бул тестте ушул 8 гана жетет. Кааласаңыздар көбөйтүп жасай аласыздар. Мына эми буну азыр духовкага салабыз. Кызытылган духовкада 180 градуста 1,5 саат 40 минутада. Духовканын оозун ачпайсыздар. Мынакей кыздар, ушундай сонун болуп бышып калды. Сиздер да жасап көрүңүздөр.